Мына ушул клиптеги Сары Чач сулуу менен таанышкыңыз келеби? Толгаты Назгүл Токтокунова, лакап аты Сарышка. Үстүбүздөгү жылдын март айында 26 жашка чыгат. Ал эми төрөлүп өскөн жери Бишкек шаары. Калганын кененирээк өзү айтып бермекчи. Саламатсызбы Назгүл? Саламатчылык. Кандай жүрөсүз? Абдан жакшы. Айтсаңыз, эмне менен алексиз учурда? Азыркы учурда жаңыр жазып атам орус тилинде. Анан дагы ушул жылы бирке творчествого көбүрөөк көңүл бөлөйүн деп ойлоп деген ой менен огон жазам, сөз жазам орус тилинде. Байкап көргөнүңөрдөй бэк вокалдыгы да көп турам аябай. Көбүнчө ушу бүт эле музыка менен связанный. Азыр ушул жылы конкурстарга катышып көрөйүн деп атам. Эмне сынактар? Айта албайм пока. Өтүп кеткенден кийин анан айтам. Ырчылыкка кандай чогуп келип калгансыз? Кичинекей кезимен бери эле ырдап жүрөм. Көп передачаларга катыштым, Рабаят. Анан бирге чоңойгондон кийин 16 жашымда Великий дворник деген группага кошулдум. Ал группада 3 жылдай иштедик, 3 жылдан көбүрөөк бирге. Ошо менен эле башталып кетти окшойт. Ырчы болуу үчүн музыкалык билим сөзсүз түрдө керек деп ойлойсузбу? Менин оюмча эми керек деле болуш керек. Анткени, мен мисалы музыкалык билимим жок. Эми чын айтканда кээ бирки жерлерден мындай билбейсиң да, кантип мисалы аранжировка жазып аткан киши менен отурганда момундай эми момундай кылсаң деп же айта албайсың, анткени музыкалык билимиң жок. Же мындай мисалы кичинекей кезимде мен мурда пианинага, фортепианага катышчумун, анда өзүм огон жазчумун да, итип аккордтор менен эмес, а мындай бирден клавиша терип мындай болуш керек деп. Именно ушундай музыкалык эмеде иштеп жүргөндө негизи керек эле окшойт. Анткени көп жерден түшүндүрө албайсың да оюңду. Мындай кылыш керек, же микрофон настраивать этип атканда жок, мындай эмес, же тигиндей эмес. Анан актерский мастерство деле керек негизи. Ошо ырчы сценада жүргөн кишиге баарына эле ошо бүт баары аябай эле кереги бар окшойт. Эми түшүнүп атам. Ал эми өзүңүздүн билимиңиз кайсы? Өзүмдүкү БГУ. БГУда окугам, финансы кредит специальностун бүтүрдүм. Лицейде окугам, ошо БГУ менен эле ошентип ошо жакта эле калгам да. Ал жаатта эмгектендиңиз беле? Эмне себептен? Мага музыка жак аябай жакын да негизи эле. Мен бирдеме менен кызыксам ошо менен эле жүрө берем, башка жака мындай көп неме табабайм да. Анан азыр ошо музыкага эле көп кызыгып жүрөм. Эмне үчүн ал жакта окуп калгансыз анда? Өзүм деле билбейм. Мунун баары чын айтканда случайность. Мен анткени мурда ойлочумун мындай именно музыкага прям кирип аякта окуп деп мындай андай деле ойлочу эмесмин, мындай жөн эле хобби катары болот. Анан коллегаларыма бирге жардам берчүмүн, ошо менен эле жүрө беремго деп ойлоп, анан башында психологияга тапшырайын дегем, анткени аябай кызыгам, ошо менен аябай жагат. Анан туруп азыр как раз экономисттер жакшы иштеп атат, ошого тапшырып көрөйүн деп өтүп кетип эле ошо менен калгам. Көбүнчө ырчылар менен дуэт ырдаганыңызды билебиз. Мисалы акыркын эле алсак Бегиш Баястан менен ырдагансыз, ага чейин Мирбек Атабеков менен ырдап келгенсиз. Сурайын дегеним, жеке ыр жазып, жеке ырчы катары өзүңүздү сынап көрөйүн деген оюңуз жокпу? Андай ойлор эми мурда деле бар болчу, бирок вот чын айтканда мурда көп ага көңүл деле бөлбөчү экенмин. Көп жылдан бери ошол Великий дворниктен кеткенден бери кафеде ырдайм. Анан ошо кафеде ырдап жүрүп эле мына азыр жаздырам, анан жаздырам. Дуэттер деле чын айтканда баары мындай ойлонуштуруп, же мындай жазабыз деген ой менен эмес, мындай эле случайности деп айтсам болот. Студияга келип эле могун ырдап көрсөң, жакшы экен, давайте дуэт кылса алабыз деген эле көбүнчө ырлар. Ушу жылы жаңы ойгондум окшойт, ушу жылы бирге мындай өзүмө көбүрөөк көңүл бөлөйүн деп атам. Бир убакытта биз мындай бэк вокалга да көп туруп калдык. Харсендин концертинде, Омардын, Мирбектин концертинде, Гүлжигиттикине да турдук. Мындай айтсам ошо көбүнчөсү ошондой эле болуп, ошо балдар менен жүрүп атып эле бирге өзүмө көңүл бөлбөй калыптырмын. Азыр эми бирге көбүрөөк аракет кылып ырдап чыгайын деп атам. Бегиш Баястан менен кантип ырдап калгансыз? Эмнеден улам дуэт жаздырып калдыңыздар? Биздин продюсерибиз бир деп айтсам болот. Мирлан Саткынбаев менен иштешем. Жакындан бери эле иштешип баштадык.
Анан ошон Мирлан чалы эле айтты, мындай-мындай кел студияга. Ушундай ыр жазылып атат. Анан чын айтканда мен ушул ыр жаңы жазылып атканда мындай көп айтат, аябай жакшы ыр болуптур, мындай жакшы эле хит болду чын айтканда. Анан а менин көз карашым болчу, башында жазылып аткандай эмне деген ыр? Не бул? Кандай деп мындай көп ишенген эмесмин да бул ыргач. Айтып өттүңүз, Мирлан Саткынбаев менен иштешип баштадым деп. Кандай чогуу табышып калдыңыздар? Эми биз чогуу бир компанияларда жүрөбүз да, эми биз студияда иштейм деп атпайбы, ошо студиядан таанышып калып, ошо Мирлан Саткынбаев клип тартат деп, анан көптөн бери эле таанычымын. Жумуштары аябай жакшы, клиптери, көз карашы аябай щепетильно относится к этому. Вот, анан ошентип сүйлөшүп жүрүүлү, анан отуруп иштешип көрбөйлү деген чечимге келип, анан азыр жаңы-жаңыдан иштешип баштап атабыз. Буюрса жакшы эле болот го дейм. Көпчүлүк чыгармачылыкта достук болбойт деп айтышат да, ушу чыгармачыл чөйрөдөгү эле инсандар. Сиз ага кошуласызбы? Мен ойлойм чыгармачылыкта, эми ойлой эмес, мен билем, анткени менин чын айтканда аябай жакын досторум бар. Мисалы, Арсен менен аябай жакын досум деп айтсам болот, аябай сүйлөшкөндө дагы мындай көп кишиге айтпаган сырларымды айтам. Аман деген бала бар, Алмаз деген бала бар. Как бы айтат го мындай кыз менен баланын ортосунда дружбы не бывает. Достук жок деп, жок, мен ал нерсе боюнча аябай эле мындай көбүнчө менин досторум мындай балдар. Жогоруда өзүңүз да айтып өттүңүз, Мирбек, Омар, Арсен менен жакшы достордонбуз деп. Достуңуздар эмнеден улам башталды эле? Кандай башталып калган? Негизи студиядагы балдар менен, Арсен, Омарлар менен мындай баары бири-бири менен связанный десем болот. Студиядагы балдар менен таанышкан себебим Айбек деген бала таанышты, ушу Замиров Айбек. Ал бала менен аябай жакын дос болчубуз, дос болчубуз эмес, азыр деле доспуз. Ошол бала тааныштырды, биринчи ырымды ошол жактан жазып көрдүм. Анан бирдеме болуп эле сүйлөшүп калып эле студияда көп убакыт өткөрүп баштадым. Анан студия менен иштешип баштадым. Анан балдар келип башташты. Ошол жактан таанышып эле, балдар деле кафеде көп иштешти да, Мирбектер, Арсендер. Ошолор баргана уккана барчубуз. Отуруп эле ошентип атып эле дос болуп сүйлөшүп кеттик. Айбек Замирбек уулу аттуу ырчы жигит менен жакын мамиледе, жылуу мамиледе деген кептерди угуп калган элем. Ушунун канчалык деңгээлде чындыгы бар? Эми муну жөнүндө айтып кетсем, көп айтат Арсен менен жүрөт болушуң керек деп. Көп айтат Мирбек менен жүрөсүңбү, же Алмаз менен, же жок, ал жөн эле менин досторум, жакын досторум. Айбек менен да аябай жакын сүйлөшөбүз, аябай мындай бири бирибизди түшүнөбүз. Ошол эле, андан башка эчтеке жок. Анан көбүнчө сүрөттөрдөн көрүп алып эле айта беришет. Эми аны карасаң, Арсен менен деле кучакташып түшкөн сүрөтүм бар, Мирбек менен деле бар, баары менен эле бизде мындай творческий кишилер аябай неме болот окшойт, баарыбыз эле кучакташып эле бири бирибизди жакшы көрө беребиз чын айтканда. Ошол эле, мындай андай эчтеке жок. Айтылат го, ар бир кесиптин оң жана терс жактары бар деп. Ырчылыкта сизге эмне жакпайт? Негизи ырчылык, шоу бизнес деген чын айтканда көп айтып калат, мындай особенно кыздар ошо ырдап жүрүшсө көп ойлойт, а бул бирөөнүн кандай айтсам, эми грубо говоря любовницасы, же мунун спонсору күчтүү, же мунун, эми чын айтканда баары андай деле кишилер. Шоу бизнесте көбүнчөсү может ошентип кыймылдайт, мен точно айта албайм, бирок ошонусу көп таасирин тийгизет да. Мисалы бир жерде ырдап атсаң башталат, ой жакшы ырдайт экенсиң, мындай биртке колунан келген кишилер ойлойт болуш керек, баарын эле сатып алса болот бул жашоодо деп. И көп предложениялар болгон да. Вот спонсор баары еще мындай аябай мынтип сүйлөшөт да, ой вот аябай жакшы ырдайт экенсиңер, ушу силердей ырчыларыбыз чыкса гана анан силерге деген спонсор керек экен, вот мен ушул жөнүндө сүйлөшүп көрөлү дегенбиз дегенде эле уже билесиң да, кандай эмне, кандай ой менен айтылып атканын. Анан ошол жагы биртке таарынтат, анткени көп ойлойт, 90% эркектер ошентип ойлойт, ырчы болсо анда бүттү точно. Чын айтканда ал туура эмес. Кээ биркилер эмес, көбүнчөсү ушундай кандай суроолор менен көп келишет да, мындай эмнеге чыкпайсың. Эми аны ойлоп көрсөм, антип чыккандан көрө мен андан көрө чыкпай эле ушу кафеде эле иштей бергеним мага жакшыраак го дейм, анткени ал туура эмес. Анан ошондой мырзалар келип сизге сунуш кылганда сиз кандай жооп узатасыз? Кандай сунуштар болгондо, башында чын айтканда аябай ыйлап жаман болуп, эмнеге ошентет, мен эмне
товармын бо же эмнемин деп аябай эметчүмүн азыр унчукпайм унчукпай эле бурулуп кетип калам же сүйлөшпөйм иногда аябай жиним келип кеткенде ошентип эле айтып салам же чекемде баам жазылып турабы же эмне мен мындай көбүнчө ушундай болот го мен сага машина алып берем мен сага квартира алып берем дегенде анын баары менде бар менин единственный спонсорум менин папам. Папама аябай эркелейм в этом плане. Ата энеңиз сиздин чыгармачылыгыңызга кандай көз карашта? Ата энем кичинекей кезимен эле бери эле колдойт. Анткени ар бир ата эне көрөт болуш керек баланын көзүндө эмне күйүп турганын. Анан кичинекей кезимен бери эле ырдап эле бирдемелер болчумун. Анан алар башында башка бир профессияга буруп көрөлү дешти. Анан болбой калды. Ошол бойдон эле ырдап жүрөм. Ата энем аябай кубанышат. Ата энеңиз тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Мен негизи ат башылык болом. Папам биякта иштейт. Бишкекская автошкола союза водителинин директору. Мамам БГУда иштейт. Канцелярияда. Ошол байкелерим бар, эки бир тууганым бар. Бирөөсү улуусу 79-жылкы жылкы. Ал нотариус болуп иштейт. Кичүүсү гаишник болуп иштейт. Чыныга айтат го, эмнени жаман көрсөң ошо башыңа келет экен деп. Мен кичинекей кезимен бери эле чын айтканда мындай милиционерлерди көп жакшы көрчү эмесмин да. Ушундай профессия, эмне деген профессия, элдин баарына жаман көрүнүп деп анан айткандай эле байкем биринчи милиционер болуп иштеди улуусу, анан нотариус болуп өзүнүн офисин ачып алды. Гаишниктерди анан машина айдап баштаганда гаишниктерди жаман көрүп баштадым. Хотя чын айтканда гаишниктер көбүнчө бизге эле жакшы болсун деп көп нерсени кылышат. Анысына болбой эле эмне ремень кийбейм анан тигинтпейм деп байкем гаишник болду. Ошондон кийин ойлоп калдым көп жаман көрбөш керек экен эч нерсени. Ушу жаман көргөн нерсең чын айтканда башыңа түшөт. Айтсаңыз Назгүл ушу ата энеңиз айтпай элеби жашың өтүп баратпайбы турмушка чыкпайсыңбы деп? Албетте айтат. Кыз 20-га чыккандан кийин башталат. Ай еще 20-да бирке мындай көп сүйлөшпөйт анан азыр 25-ке чыгып папам бул жылы точно күйөөгө кетирем деп отурат, билбейм. Мен да айтып атам, эми кетирип көргүлө. Аябай ушул суроо кайсы гана тойго барбасаң акыркы тост ошо менен бүтөт да. Эми биздин Назгүлүбүз күйөөгө тийип кетсин же мен той жегим келип атат деп да угасың. Аябай эле азыр ал суроолор. Ал эми өзүңүз бул тууралуу ойлонуп жатасызбы? Азырынча жок го дейм. Даяр болдум дегенге бул жашоодо эми эч нерсеге даяр боло албайсың го. Анан мындай прям күйөөгө тийгим келип атат же мындай айта албайм анткени жүрөгүм бош. Мындай бирөөнү жакшы көрсөм айтмакмын. Ооба азыр пока жүрөгүм бош. Кандай мырза издеп жүрөсүз? Ар бир кыз өзүнүн атасын окшоштуруп эле карайт болуш керек. Мен деле ушу папама окшоштуруп эле карайм. Папам да аябай добрый десем болот. Көбүнчө ушунту салыштыра берем да, папама окшошпу же демеби. Пока прям конкретный критерияларым жок, момундай болуш керек, момундай болуш керек деп буйрукта да негизи. А мындай караштырсам самое главное ушу добрый болуш керек. Көп сүйлөш керек, мындай эми чыныгы эркектей эле болуш керек да. Алдыга койгон пландарыңыз менен бөлүшүп өтсөңүз. Азыр негизи предложениялар көп келет Москвадан, ошол жака иштебейсиңби, может бирдеме болуп кетет деп. Алматадан көп, Алматага көп чакырат. Кытайда да иштеп келдим. Көп эле предложениялар болот. Лондонго кетпейсиңби, тияка барбайсыңбы, Америкага да көп чакырышты. Ошо жака кафесине иштеп, анан дальше өзүңдүн творчествоңду продвигать этпейсиңби деп. Бирок азырынча биринчи ушул Кыргызстанда бутума туруп алып, анан кийинчерээк бир эки жылдан кийин может быть ушу башка жерге барып келемби дагы иштегени. Чоң рахмат Назгүл маегиңиз үчүн. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз жана дагы алдыга койгон пландарыңыздын баардыгы орундала берсин. Сиздерге да рахмат. Түбү күндө сени ойго салгам, учамын алыс жаңсыз.